Эй, жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейли баакыр, мейли баатыр, мен кыргызмын дегендер, зоок үчүн келгеним жок бул жерге. Соолум бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажубар бир элде. Анан муну билип ал, кулагыңа сырга кылып илип ал: ар адамдын ар башкача дини бар, ар башкача дили бар, бирок билгин, бирден гана тили бар. Билгин муну, билип ал. Эй, эрендер, эскертерим силерге: чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге перзентине күйгөндөй.